Нарындын Жетимтоо кыркаларындагы Гена союз учурунда 1956 жылы ачылган. Кытай менен чектешкен жердеги бул тоодо темирдин кору узундугу 70 чакырым, туурасы 10 чакырым деп эсептелген. Тоо таштын курамынын 15.4, 46.3 пайызын темир түсү, айрым жилдөөлөрдө анда алтындын жана башка гендердин да кошулмасы бар экендиги белгиленип келүүдө. İri temirdin koru üstürtüden ele eseptelinip gelgen. Alğaşkı izildöylördü, anda S2 kategoriyasındağı temir rudasının 5.5 milyar tonna zapası anıktalgan. Alemi 1983 yılkı izildöylördü, toodo taza temirdin gölömü 10 milyar tonnada ekeni boljoldongon. Азыр темирдин ири кору сакталган Жетимтоодо эч кандай геологиялык чалгындоо иштери жүргүзүлбөй эле. Генди иштетүүгө бир дагы чет элдик компаниянын укугу жок. Мурдагы жетишилген документтердин бардыгы жокко чыгарылган. Аны соттун тыянагы тастыктайт. Жетимтоо кени бул деген толук түрдө бул мамлекеттики болгон мурдакы жазылган документтер, кол коюшкан документтердин баары бүт партиден жокко чыккан, соттун болгон чечимдери бар. Ушу тапта өкмөт Жетимтоо кенин өз алдынча иштетүүгө кызыктар. Ал үчүн өзүнчө мамлекеттик компанияны түзүү мерчемделип жатат. Кенди иштетүү өлкөдө, анын ичинде Нарын облусунда жаңы өндүрүш ишканаларын ачууну, кошумча жумуш орундарын түзүүнү шарттайт. Биз жалпы кыргыздын элине байлыгы тийсин деп ошону жаңы ыкмалар менен кандай кылып өздөштүрө алабыз? Кантип ошол генде биз жаңы предприятияны куруп, жаңы жумушчу орундарын түзүп, экономикага чоң салым киргизе турган проектти кылабыз деген ниетибиз бар. Өзүбүздүн кен байлыктарыбызды өзүбүз иштетип, үзүрүн пайдасын деген кыргыз элине тийгизели деген максатыбыз бар. Мындай максаттар коюлуп жатканда орто жолдон ген аркылуу упай топтоону каалаган саясатчылар чыкпай койгон жок. Жалган маалыматтарды таратып, элдин башын айландыруу менен дүрбөлөңгө салуу аракетин көрүшүүдө, дейт Максат Мамытканов. Мамлекет элдин байлыгына эч качан кол салбайт. Эл үчүн иштетүүгө ынтызардыгын вице-премьер-министр кошумчалады. Жетимтоо кыргыз элинин байлыгы. Жеке өкмөттүк эмес, бүт кыргыз элинин байлыгы. Жетимтоону эч ким саткан жок. Сатабыз деген да оюбуз жок. Бизде өкмөттө каралып аткан пландар боюнча кыргыз компаниясын түзүп, ал компания ачык акционердик коом болуш керек деген ой бар бизде. Ачык акционердик коом. Ушундай элдин байлыгын иштетсек, ачык айкындуулук менен жасашыбыз керек. Эч кимден эчтекени жашырмай болбош керек. Эч кандай коррупцияга жол бербешибиз керек. Ушундай пландар, ниетибиз бар. Айта кетсек, чарбачылыкта, турмушта керектелүүчү буюм тайымдардын бардыгы темирден жасалат. Андыктан бул генге өндүрүшү өр алган мамлекеттер дайым муктаж. Дүйнөдө эң көп металды АКШ, Европа жана Кытай мамлекети сарптайт. Алар менен маланы бекемдөө үчүн сапаттуу продукция өндүрүү зарылдыгын Максат Мамытканов белгилеп, Кыргызстандын темирди чыгарууга дарамети жетерин кошумчалады. Дүйнөнүн экономикасын башкарып аткан экономикалар менен иш алып барыш үчүн аларга деген сапаттуу товар чыгарыш керек. Ошол товарды деген биз өзүбүз чыгара алабызбы? Чыгара алабыз. Акылыбыз да жетет, специалисттерибиз да бар, тоогөн институттары бар. Мекемелерин ачпасак, анан ошол балдарды эмнеге окутуп атабыз? Алардын деген ата-энелери контракт төлөп, аларга билим берип аткан анда эмне максат? Азырынча Жетимтоо кени качан иштетиле баштары белгисиз, бирок пайдаланууга берүүдө алдыңкы технологиялар колдонулуп, ошол эле учурда экологиялык талаптар сакталат. Аны иштетүү этап-этабы менен жүргүзүлөрү каралууда. Салбат Иркетаева, Рыскелдей Көкүлбеков, ЛТР, Бишкек.